Мына ушул жерге кече кечки саат 6:00 чамасында ылдый каларча жана ак тилек эки конушунун мектеп окуучулары чогулушкан. Жергиликтүү күбөлөрдүн айтымында эки тарап бири бирине таш ыргытып, ортодо мушташ чыккан. Чакыш керек го? Чакып койбойбуз. Жергиликтүү жашоочулардын айтымында алар туш-туш тараптан келип, болжол менен 100 бала чогулган. Алардын арасынан 2 бала катуу токмок жегенине күбө болушкан. Мындан улам ошол жакта жашагандар мушташ тууралуу милицияга кабар берип, окуучуларды таратканга аракет кылышкан. Эки жактан, могу тараптан 20-30 баладай келди. Школьник 11-класс бүткөн 17-18 жаштагы балдар экен. Кечинде эле мага айтышты, чыга калсам эле. Бияк жактан дагы келечектен келишиптир, аяктан дагы 20-30 бала. Ак тилектин балдары жаш балдар. Аларды кеткиле кубалап, бияка кетирдим, таштар ар көйүс, бер көйүс болуп каналдан жаап, ушинткенде буларды кетирип, тияка тең кубалап, сразу 102-ге чалдым. Карасам колдордо таяктар бар экен, таш бар экен иши колдордун ушунда. Дубинка бар экен, момундай болгон дубинкалар жанагы ак башы жоо мында ичке келген. Ошондой эле экен. Аналарды неметип анан келип талант айттым, бул эми квартальныйда. Квартальный келип айттым, талант. Неметип бул жакта балдар ушундай бир деме болуп атат, шумган болуп атат. Жүрүчү барып карап келели деп анан айтып келсем, буяктагы балдар чыкты буяктан бир. 20 чакты балдар, 20-25 балдар. Мушташ баштады, таш менен урбай башташты. Ас жерден таштар колдорду, таштарын келип таштагыла ташты деп. Дубинкаларын ыргытып тимесем, кайры бир бала салып алып качып алып кетип калышып, анан эле бир балда милиция чакырып атса эле анан баардык аяктоочтор качып кетти, тигилер тияктуу көздөй качып кетти. Өспүрүмдөрдүн чыр чатагына эмне себеп болгону белгисиз. Күбөлөрдүн айтымында уруш эки башка мектептин окуучуларынын ортосунда болушу мүмкүн. Бирок ошол жердеги мушташка аралашып калган мектеп окуучуларынын версиясы башкача болууда. Биякта бир Сапар деген бала бир паспорт алыптыр милициянкы. Ошол бияка келип алып тийиштүү балдаргачы мен милициям депчи. Ошол менен чыгып биякта балдар да чакырып эметиптир, сайылыптыр. Ошентип аларча братандарына жетип ошо менен пот болгон. Пистолет болсо пистолетти көтөрүп жүргөн капкара 2-3 бала пистолет көтөрүп жүргөн, бамбуктарды көтөрүп жүргөн балдар. Килтеген мондай килтеген таштар менен атып жүргөн. Жергиликтүү тургундар өспүрүмдөр ортосундагы мушташ тууралуу аймактык милицияга 2 жолу телефон чалышып кабарлашкан. Бир нече убакыттан кийин гана окуя болгон жерге милиционерлер жана жашы жетелектер менен иштеген инспекторлор келишкен. Бирок бул учурда мушташкандар эбак тарап кеткен эле. Тургундар тарабынан 2 жаш өспүрүм кармап алышкан. 2 жаш өспүрүм менен жаш өспүрүм инспекциясына алып барып, алар менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ата энелерин чакырып, Атылын көзүнчө профилактика иш чаралар жүргүзүп, атылын колуна тапшырып берилген. Азыркы учурда бул маалымат инцидент боюнча бул инциденттин себебин талдоо иштери жүрүп жатат. Бул окуя боюнча Бишкек шаардык милициясынан толук маалымат алууга мүмкүн болгон жок. Ошондой эле жапырт мушташтан канча өспүрүм жабыркап, канчасы ооруканага кайрылганы белгисиз. Алтынбек Беделов, Диас Сакимбаев, НТС.